Günümdük tiriçilik жана эл чарбасы үчүн электр энергиясынын орду эбегейсиз. Жыл сайын калктын саны өсүп, курулуштар дагы көбөйүп жатканына байланыштуу, керектелген электр энергиясынын көлөмү өсүүдө. Буга байланыштуу Чүй электр тармактар ишканасынын жетекчиси Улан Астаркулов жер-жерлерди кыйдырып, жайкысын электр энергиясынын үнөмдүү пайдаланып, кышында электр энергиясынын үзгүлтүксүз пайдалануу боюнча кереге кеңеш жыйын өткөрдү. Бүгүнкү күндө Токмок шаары боюнча көрсөткүчтөр жакшы. Оңдоо жумуштарынын баары 100% аткарылган. Бирле көйгөлү 2-3 көйгөлү маселелер бар. Бул лимит маселеси, өзүңүздөр көрүп кеткен, угуп кеткендей лимит маселеси бар. Дефицит, кубаттуулуктун дефицити бар. Андан тышкары ошо биз дагы бир өзүбүздүн жыйын катышуучуна айтып кеттик. Мобильный приложение киргизип атабыз. Ошол боюнча эл менен жергиликтүү бийликтер менен чогуу иш алып баралык деп. Чүй облусу боюнча Токмок шаарында башталды. Ар бир райондо кыдырып чыгабыз, элдер менен жолугушуп, актив менен жолугушуп, жергиликтүү бийликтер менен жолугушуп, ушундай жыйындарды өткөрүп, эл менен жолугушуп, алардын кандай маселелер болсо баарын угуп, эртерээк чечип аракет кылганга ушундай. Электр энергияны үнөмдөө боюнча жыйын алгач Токмок шаарында башталды. Анткени бул шаар облус боюнча бирден бир электр энергияны көп пайдаланган аймактардын катарына кирет. Токмок шаардык электр тармактар ишканасынын башкы адиси учурда жүргүзүлүп жаткан иштер тууралуу түшүндүрмө берди. Азыркы учурунда Токмок РЭС боюнча кышка даярдык ОЗП жана лимит боюнча чоң иштер жүрүп жатат. Жалпы бул Токмок РЭСнин мэриясы менен биргиликте. Бизде Токмок РЭСнин балансында 255 ТП бар. Алар жыл сайын тех обслуживание өтөт. Андан сырткары тандалуу иретинде 40 ТП капремонт өтүлөт. Азыркы учурда 25 ТП толук кандуу капремонттон өттү. Электр энергия адам жашоосундагы эң керектелүү үчүн нерселердин сап башында турат. Андыктан өзүмчүл болбой, үнөмдүү пайдаланып, башка адамдардын дагы бейпил пайдаланышына тоскоол болбой эле. Арген Мажитов, Самаган Тайырбеков, УТРК, Чүй.